Ассалому алейкум, сиздер менен Бай Кыргыз каналы. Бүгүн 28-май, кечки саат 6. Моссоветтеги акча алмаштыруу жайларындагы акыркы жаңылыктарды силерге көрсөтмөкчүбүз. Ушул видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, комментарий калтырып койгонду унутпаңыз. Анда эмесе көңүл буруңуздар. Доллар 84, евро 88 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 16 тыйын. Доллар 84, евро 89, рубль 1 сом 16 тыйын. Доллар 84 сом 20 тыйын, евро 89, рубль 1 сом 15 тыйын. Доллар 83 сом 60 тыйын, евро 89, рубль 1 сом 15 тыйын. Доллар 84, евро 89, рубль 1 сом 15 тыйын. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, сак саламатта туруңуздар.